Ысык Көл кээде тынчта, кээде толкун. Толкуса, толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сырлуу мындай жолдош күткөн жокмун. Ысык Көл кээде тынчта, кээде толкун. Жарга уруп жаркылдашкан жаштык отун. Турмушта канча курдаш күтсөм дагы, бир кыял мындай курдаш күткөн жокмун. Ысык Көл ата журттун күчүн сынап, өзүнчө өйдө төмөн жүрүш кылат. Күчү ошол күйбөй турган суу болсо да, көк түтүн, аала буурул жалын чыгат. Эл тынчып, журт кеңкиген күнгө эркелеп, күйөөлөп тынч өмүргө кызын берет. Толтуруп жер сагынган уулдарын, көл менен көздөн учкан кеме келет. Ах, чиркин, биздин күндөр кандай таттуу! Бүгүнтөн эртеңкиси ырахаттуу. Табият жана анын музыкасы күн санап кандай сулуу, кандай шаттуу. Ах, дүйнө, биздин күндөр кандай таттуу! Бүгүнтөн эртеңкибиз ырахаттуу. Ушундай сонун күндө өлгөндөргө, байкачы, кандай гана аянычтуу. Акындын акын деген акыны бар, ар башка акындын да ар кылы бар. Ардактап эл сыйлаган жакшы акындын Айжамал алтын шире акылы бар. Шыңгырак шылдыр дабыш агымы бар, өмүргө жай кышы бирдей жагымы бар. Кыйналбай жазып салган сөздөрүнүн көрүнбөй жанып турган жалыны бар.